Мен Эламанова Асылкан, Жалал Абад областынын Суу районунан болом. Мен буну Москвада жүрүп, балдарым, биринчи уулум көрдү. Ошо Келечек кооперативи, турак жай кооперативин. Анан кийин биринчи балам жазылды, анан кызым жазылды, анан мен дагы жазылдым. Үчүнчү. Келечек кооперативинен үчүнчү жолу. Үчүнчү жолу жазылып, азыр экинчи үйүмдү алып атам. Экинчи үйдү алып атам. Экинчи үйдү алып атам. Үйдү кайдан алдыңыз? Үйдү Кудай бергенден алып атам. Кабаттуу үйлөрдөн? Кабаттуу үйлөрдөн. Канча комната? Эки комнаталуу үй алып атам. Жакшы. Алып, азыр бүт баары бүттү да, оформление болду сизге? Ооба, оформление болду. Жакшы. Канча миллионго жазылдыңыз эле бул жака? Мен 2 миллионго жазылганмын. Азыр 25%ын берип, азыр ошо калган акчасын, кошумчасын төлөп берип. Ооба, Келечекке абдан ыраазымын, сүйүнүп отурам ушул иштегендерине, Элиаманга, Адилетке, силерге деле, Байышка, дагы ким, Аргенге рахмат, ыраазыбыз. Үйлүү болгон такыр башкача да. Ооба, аябай толкундантам. Көрүп турам, ушундай бактылуу болуп. Ооба. Биз менен бөлүшүп атасыз. Ооба, дагы бир үйдү күтүп турабыз, алабыз деп. Кудай кааласа, насип болсун баарыңыздарга. Келиңиздер, жазылыңыздар.